Ислам боюнча көбүнчө зекетти айтат да. Зекетиңер берсеңер, байлыгыңар азайбайт дейт. Бирок зекеттин ичинде үшүр деген нерсе бар, садака деген нерсе бар. Мисалы үчүнчү, зекет деген нерсе бул байлыгың бир жыл мындай обеспечение болуп, жоголбой турат деген сөз да. А садака деген мындай сырттан келген балелер бар го, аны тосот деген сөз, мисалы үчүн, шарият ушундай. А бирок үшүр деген нерсе бар да, бул дыйканчылыктан берилет дейт го. Бирок дыйканчылыкты, мисалы үчүн, жерге 100 килограмм будай эгесиң, эмки жылы 1 тонна будай аласың, туурабы? 1 тонна будай алсаң, ошонун 100 килограмм үшүргө беришиң керек да. Менин оюмча, бул акчадан дагы үшүр бериш керек да. Ошол сыяктуу эле күнүнө 1000 сом тапсаң, 100 сом сөзсүз беришиң керек. Себеби бир айда 30 000 сом зарплата аласың, 3000 сомун сөзсүз бериш керек. Үшүр деген сөз бул сен Аллах тааладан тапкан акчаңбы, байлыгыңбы же будайыңбы, картошкаңбы, алмаңбы, бул мындай берекелүү болуш үчүн бересиң да, ошол издеген, көздөгөн максатыңа толук жетиш үчүн. Кээ бир адамдар бар да, мисалы үчүн, сырткы мамлекеттерде мындай өтө бай адамдар бар да, мен тааныган адамдар. Тапкан акчасынан, мисалы үчүн, бир жылда 100 000 доллар тапса, 51 000 долларын ошо карапайым элге, анан мечит, медреселерге берет да. Мен көзүм менен көргөн адамдар бар да. Анан эмнеге, себеби 51% деп сураса, себеби 50% берсең болбойбу, 30% берсең болбойбу, 20% берсе болбойбу? Себеби 51 дегени 100 000 доллардын ичинен мен көбүрөөгүн, 51% көрдүм, напсин сындырып атат да, 1% болсо да сал көбүрөөгүн бердим дейт да.